Достор, карагыла, дүйнөдөгү биринчи AI мамлекет курулуп атат. OpenAI, ChatGPTни чыгарган фирмачы, Мальта менен келишим түзүштү. Ар бир мальталык жаранга ChatGPT плюс бергени. Жакында эле болду ушул кабарчы, 16-майда жарыяланды. Мына, OpenAI фирма ар бир Мальтадагы жаранга бекер болот бир жылга. Мунун талаптары: ушул программа майда башталат экен, бирок ушул программага катышыш үчүн мальталыктар бекер курс өтүш керек экен. И бул даже чет мамлекетте жашап аткан мальталыктарга пайдасы тиет экен. И Мальта болсо дүйнөдөгү биринчи мамлекет ушинтип кылып аткан жарандар үчүн. Өтө жакшы. Мен ошо ишенем, Кыргызстан бийлиги деле ушинтип кылыш керек ар бир кыргызга. Биз AI мамлекет куруш керекпиз, бизге AI жихад керек. Мына, AIдын да веб сайтына кирсек, көрдүңөр, AIдын веб сайтына аякта деле жазылып турат, мына, OpenAI жана Мальта ушундай кызматташып атат депчи. Бул Мальтанын бийлигинде ушундай программа бар экен, ар бир жаранга AI деген, AI for all, ар бир адамга AI деген программасы бар экен. Ошол программанын алкагында ар бир мальталык жаранга ChatGPT плюс бекер экен. Мына, бул дагы бир веб сайтта ошону түшүндүрүп атат, ошо шартын айтып атат. Ошол программаны алыш үчүн ар бир мальталык бекер AI грамотность боюнча курсту өтүш керек экен. Туура, жөн эле бекер берип койсо, анда баалабай калат да адамдарчы, түшүнбөй калат кантип колдонгонунчу. Бирок ошол университеттин AI грамотность курсун бүткөндө, University of Мальтанын AI грамотность программасын бүткөндө, ал баарына бекер болот экен. А Мальтада 540 000 жаран иштейт, жашайт. Бул болсо Евросоюздагы эң кичинекей мамлекети. Так, ChatGPT плюс өзү ай сайын 20 доллар турат. Эгер ар бир жаранга 20 доллар, анан бир жылга болсо 130 миллион доллар болмок бюджетчи. Бирок мамлекет үчүн, наверное, чоң скидка кылды OpenAI, себеби бул масштаб чоң, анан бул дүйнөдө биринчи ушундай проект. Мен ушул ChatGPT плюсту баардык окуучуларыма айтам алгыла депчи. Менде өзүмдө бар, мен абама, апама алып бердим, балдарыма да алып бердим, 9 жаштагы, 11 жаштагы балдарыма. И мен баардык окуучуларыма айтам: ChatGPT плюс алгыла, силердин жашооңорду алмаштырат. Ушул видеону көрүп аткандар да, силер ChatGPT плюс алгыла, өтө керектүү.